Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпы мекендештер, бизнесмендер, ишкерлер, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн сиздерге Оштогу Кулатов кичи районунун жанындагы Сумуту кичи районунан, Кокунбий көчөсүнөн, мына сиздер көргөн центральный трассанын боюнан под бизнес жер тилкесин чагылдырып бермекчибиз. Дарегине назар салыңыздар. Ошто Барсбек айлампасынан бери көздөй, Ош Жапалак унаа базарын көздөй чыгат экенсиздер. Жолдогу Жаннат 5 жылдыздуу мейманканасынан өтөсүздөр. Тетиги Ханордо ресторанына келет экенсиздер, ориентир. Ал жерден өткөн болсоңуздар, Кыргыз Республикасынын транспорт жана жолдор көзөмөлдөө кызматынын кеңсеси жайгашкан. А бул жерден ары өткөн болсоңуздар, Кокунбий көчөсүн бойлоп мечитке барасыздар, андан ары Ош Жапалак унаа базарына, Араван тарапка чыгып кетесиздер. Ал жака жүрбөйт экенсиздер. Хан Ордодон өтөсүздөр, төрт кабаттуу домго жетпей эле сол капталдагы 5 сотукка жакын биринчи линиядагы под бизнес жер тилкеси тез арада сатылат экен. Мына жерди көрүп турасыздарбы? Экрандан алыстабай туруңуздар, ээси менин жанымда. Мен айтпай эле коеюн, өзүңүз айта бериңиз деди. Сиздерге узун туурасы канча болду, жер тууралуу маалыматты берейин. Бул сиздер көрүп турган жер тилкеси биринчи линияда 4,8 сотук экен. Мындайча айтканда, 5 сотукка бир аз жетпейт экен. Көчө тарабы, центральный улица тарабы, мына сиздер көрүп турган тарабы 14 метр. Аркы тарабына болсо 35 метрден бир аз ашыгыраак барат экенсиздер. Мына ушул жер сатылат экен. Азыркы учурда бул жер арендада турат экен. Арендатор бүт баарын, өзүнүн жабдыктарыны, мына контейнерлер бүт баары кетет экен. Тетиги жогорку тараптагы мойка, мойканын навесчиги, жеңил конструкция менен салынган навес калат экен, калган бүт баары кетет экен, таза жер сиздерге калат экен. Границасы мына дүкөндүн артынан аласыздар, аркы тарабы болсо 14 метр өлчөйсүздөр экен дагы, сиздер көрүп турган помещениянын крайынан алат экенсиздер, 14 метр мына ушул жерге келет экен. Эгерде дагы да тагыраак болсун десеңиздер, анда госрегистрди алып келесиздер дагы, ушул жерден өлчөтөсүздөр. Аркы тарабына 35 метр киресиздер. Жана айткандайчы, бүт баардык центральный коммунальный кызматтар кирген, светтер, точкалар баары түшкөн. Сиздер кандайдыр бир под бизнес тармакта помещение куруп иштетем десеңиздер, мына ушул жерди полностью алып туруп иштесеңиздер болот экен. Контейнер бүт өзүнүн буюм тайымы менен арендатор тетиги навесчиктен берки тарабын алып, жолго чейин тазалап берет экен сиздерге. Ал эми навести болсо өзүңүздөр карап иштетсеңиздер иштетесиздер же ээси менен сүйлөшүп алат экенсиздер. Аркы тарабында границасы бар, фундамент куюлуптур. Андан ары арык бар экен, бактар бар экен, ал жака өтпөйсүздөр. Кыскасы, 5 сотукка жер тилкесин сүйлөшүп ала берет экенсиздер. Тетиги төрт кабаттуу домго жетпейсиздер, ага жетпей эле 45- Кокунбий көчөсүндөгү мына жерге келе берет экенсиздер. Бул жака жазып да коюптур, кааласаңыздар келип мына ушул нерседен дагы байкайсыздар, Хан Ордонун бет маңдайына келе берет экенсиздер. А баасы, сиздер көрүп турган 5 сотукка жакын жердин баасы, биринчи линиядагы жердин баасы болсо 45 000 доллар экен. Только наличный сүйлөшөт экенсиздер. Кайсыл курс менен сүйлөшөбүз десем, азыркы эле күнүмдүк курс менен сүйлөшөт экенсиздер дагы, калганын келип ушул жерден кол кармашып келишесиздер. Мен сиздерге бүт маалыматты бердим. Жаккан болсо, жер сиздерге жаккан болсо, анда чалып сүйлөшүңүздөр. Кулатов кичи районунан Хан Ордону көздөй жөнөңүздөр дагы, мына 4,8 сотук жерди алып коюңуздар. Биринчи линияда документтери, аркы беркилери бүт баары под бизнес документтери даярдалыптыр. Андан кам санабайт экенсиздер, баасын сүйлөшөсүздөр. Болгонучу биринчи линия, каалагандай кылып иштетесиздер.